Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 29-ноябрь 2024-жыл, туугандар. Ош областына караштуу Өзгөн районунун Ыр Суу айыл өкмөтүнүн Корсети айылында мына ушул жаныбар сатууга чыгып атат, туугандар. Ушул ат боюнча бир катар маалымат беребиз. Ээси видеосун жөнөтүптүр. Ээси айткан маалыматтарын бир четтен айтабыз, туугандар. Бул аттын жашы 5 жаш, эки асый болуптур. Ден соолугу, жеп ичиши, буту колу таптаза дейт. Сырттан да көрүнүп эле турат, жаныбар курч экен. Өзүңүздөр да көрүп, баа берип, сүйлөшүп, экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Улагы жакшы дейт, улагы жакшы экен. Дагы байланышса, толук маалыматын, видеолорун жөнөтөм дейт. Өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар байланыша бересиздер, туугандар. Бул аттын баасы, туугандар, 280 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Өзүңүздөр дагы көрүп, жеринен көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мына ушундай жакшы ат чыгып атат, туугандар. Андыктан экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Бүгүн Өзгөн районунун Ыр Суу айыл өкмөтүндө мына ушул сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат бергенде аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.